Дүйнөдө ушунчалык акча көп. Бирок эмне үчүн ал эч нерсеге жетпейт? Кээ бир адамдар той өткөрөм деп карызга батышат экен. Бирок ар бир той бир эле күн болот. А карызды кийин жылдап төлөйт. Эми ушул нерсе керек беле? А кээ бир жаштар iPhone алам деп карызга кирешет. Бирок ал iPhone'ды окуусуна же бизнесине кантип иштетсе болорун толук билбейт. Бир гана мактанганга гана көтөрөт. Кыскасы мисалдар көп. Кээ бирлер азыр 1 сом таппай жүрсө, башкалар 100 000 сом коротуп жатышат. Акча келет, кетет. Бирок анын баркын, колдонгонду билип, акчаны келечекке чогулта алган адам эле түшүнө алат. А түшүнбөсөң, эртели кеч сен карызга батасың. Жана адам көп карыз болуп төлөй албай калса, анын алдына мен келем. Салам алейкум, камчок. Салам алейкум. Кандайсың? Мне көчүп кетсең эле таппай калат дедиң бе? Сен кимсиң? Адыл деген байкеден карызга акча алдың беле? Анан? Бербейсиң бе анан? Мен чаппачы макулу. Bir. Peki. Üç. Hey. Hem olacaklar bir daha çok değişiyor zaten. Kim? Kim ekan? Hey, doktor ey! Hem lan orta çok! Hem ne oldu? Ay ay çürük attın be. Karız da öresin ki bir ay oldu o. Ha vermesem ne kılasın? Кандай шеф? Кандайсың? Нормал. Так. Мен айттым беле ал чочкуда акча бар деп. Нормально сыкса эле чыгат андан акча. Берем байке! Берем! Берем байке! Карыз алгандан кийин бериш керек да туурабы?
Hı hı. Ertең деп келсең болмок негизи. Жөө эртең башка жумуштарың бар болчу. Эмне жумуш? Эмне? Кыстап алдыңбы? Жок эй. Башка эле жумуштар. Жок, баары кыстап. Үйлөнүшүң керек. 30-тан аштың да. Жок, эч керек. Эми баары чыгасың да. Бул сеники. Анан эртең зарыл жумуштарың жок болсо, бир шамал алып келчи. Жок, тажакты ушул шамалыңар. Сен барып аны кармап турупчу. Нормальный бир силксең, баарында акча. Качып чыгат карматпай. Телефонго да жооп бербей атат. Хорошо. Ладно, шеф. Мен бара берейин. Срочная доставка бодрости. Давай тайм десерт, ты уже на ногах, да? У меня тут. Андайсен. Держи. Томат пойми, он через. Чему ж хочу инсен мне был тренды? Кече гечка джопер бьюнен, ты не джопер дунгомага. Чему ж там чарчак кулюхта был там? Клиент көп болду. Сенчи? Мен баягыдай эле. Жүрөм. Эртеңкеге даярсың. Нелердин? Тамаша, тамаша. Менин атаным менен таанышам деп сен көрүп толкунданып атасың го? Ойлойм, жакпай калсамчы? Жагасың дегенди точно билем мен. Точно жагасың. Күнүгө эле атаң менен ар кимди тааныштырып жүргөндөйсүң го? Ооба, менде опыт көп негизи. Не? Сенде биринчи жолу болуп атабы? Да. Анда ошол опыттарыңыздан бөлүшпөйсүзбү эже? Бөлүшөйүнбү? Эми эмне жөнүндө сүйлөшмөк элеңер? Биринчи эле атам барганда сурайт. Эмне мен кызым алгантасыңбы дейт да. Анан сен ооба дейсиң. Потом сурап башташат. Каякта иштейсиң? Эмне менен алектенесиң? Сен болсо айтасың. Мен торговый агентмин деп. Анан той жөнүндө да сөзсүз айтышат. Өз болсо айтабыз. Бизге 300 адамга той керек жок деп. Биз андан куру тихо, спокойно, өзүбүз үчүн эле сонун той кылабыз деп. Бирок каршы болушат го. Эми биз айтабыз да. Сүйлөшөбүз, түшүндүрөбүз аларга. Как раз байкем келет. Ал болсо дайыма мени колдойт. Тааныша аласыңар. Мен жактан деле туугандар болсо жакшы болмок экен. Ооруппучу жан. Ата энең жок экенин билишет. Бирок тиги албин жерлер чыгарып койсоң болмок э?
Biz baykayın koyuz. Baralda öyle dayardan atkamız. Biz barbağında kim barat? Boçuşka bozulup kalıp, bugün çakılıp kaldık işte. Ertenki remonttikleri çakırıp koyduğumuz. Көңіл абайкен іште елбай атады. Уғатасың ғой өзің. Бүгін әме өзің өлі барып кел. Танышып кел. Емкіде құдай бұрса чоғу бар. Тойды сүйлеш көңгі. Мен ең дұрайын бетікасы. Ой, ем не олды? Ей, бетікай іште бай ата. Құты ойлы ата. Басыр, басыр. Кесің ба? Қандайсың? Қандайсың? Ой, ата, неге ұқарсың? Ой, ешеңіл алмаштыз керек тіңірмейді техниканы. Не үйленген атасың ғай? Ой, шо. Ата несімен танышқаны бармақпыз? Әселге айттың ғой, ақша сындырғыш мен. Оғыла шығадыр ғой ке. Ақша сындырғыш Шынын айтсам, мен келе тажап кеттім мұндай жұмыстан. Күні келе ойладым, нормально жашау бастайын деп. Еш ақ әле кетіп қалмаппын. Сен кетпейсің. Бақытты болуш үшін аялдан сыр жасырбаш керек. Ошондо гана бақытты боласың. Мына, Альбинаны көрсөтөйүн. Инем дурайды бычышкасы. Мына көрдүң бе, окшосуз. Ай, бүгін әлі шақырыш керек қой ремонттіктерде. Ай, қой отыр чай. Мужской совет беріп атам бияқа. Мужской қол керек болады тияқа. Анда женский совет беріп тұр бияқа. Емне қылдың? Қарғой қой өз бар. Еш қалай айтпадым білеміз. Асель? Да? Вы можете потом задержаться? У нас новая коллекция придет, ее нужно отснять. Да, конечно. Кстати, я хотела спросить, может, не будем мы обычными видео снимать, обзорными? Хочется что-нибудь покреативнее. Асель, пожалуйста, давайте не будем изобретать велосипед. Нам и так все нравится. Хорошо. А что насчет моей бизнес-идеи? Что за бизнес-идея? Напомните. Шоппинг на колесах. Раз говорила вам, помните? Да, кстати, я в нее не особо верю. Так что давайте вы просто будете выполнять свою работу, ладно? Не обижайтесь. Я думаю, вы не так неплохо зарабатываете. Да, жесткая у тебя начальница, да? Ой, Марат, Ахтансен. А вот как-то еще один не били, решил зайти поздороваться, да? Хандайсен? Так что, Зунгандайсен? Да, нормально. Слушай, может, посетим где-нибудь? А зря же, матушка лотка мучим, да? Подружку мы даже лотка мучим. Еще деньги там давар. Тем более... Я месен, гейбо чахраган жапон. Экинчи ден, Бұл свидание емес, просто кофе ішіп отырып, жаңалықтармен бөлісіп деген. Ну, не знаю даже. Ладно, жүре мен. Пойдем, не чужие же люди сидеть. Салам алейкум. Салам. Қандайсың? Жақсы. Шабілбекті көрген жоқсың? А, шабал братанды? Көргем? Бірақ ешкімге айтпа деген да. Особенно сізге. Ұшты сөздерді қайықтан айтты ле? Китайский ратта атам мен картон еріп жатқан деп қан. А, мейлі? Рахмат. Так. Сегіз. Сегіз бе, сегіз. Мен жүру атам маға жүру. Салам алейкум. Адылбекеден қарыз қалған адамдар екі түрге бөлінеді. Паспорт, жұмысшыңыздан справка және патент керек. Анан біз сіздің кіреше чашаларыңызды есептеп, кредит алсаңыз, уағында төлей аласыз, ошоны көрөбүз. Аже балким кредит ашпастан сіз ақчаңызды банкқа салып депозит ашасыз. Біріншілер банктарға сенбеген адамдар. Жөн расписка жазып беріп қой, анан үйің документтерін алып келіп беріп қой. Башқа ештеңенің керегі жоқ. Бірақ әмнегедір Адылбекеге сенішеді.
жана ал адам карызды бере албай калса, кайрадан мен келем. Эң негизгиси адыл байкенин проценттери өзүнүн маанайына жараша болот. Чё-то сен мага жакпай турасың, дагы 50% кошуп бересиң, түшүндүңбү? Албетте, мунун баарын билгенден кийин, бул адам эч качан адыл байкеден акча албайт. 50% кошуп бересиң. Жана экинчи түрү бул шамал. Ахмат алайке. Ахмат, буйрус акча болорун мен берем дагы. Шамалдай адамдарды постоянник деп койсо да болот. Ушул, ушул папре. Тоқтай! Тоқтай! Kaç yıldan beri tanışmışsın diye yetpey kalıp da oyladım ben. Aziz ben benim kaçkan yok. Bastım başı oktan. Nemce bu kimsin ey? Orusta bir cakşı makal var bilesin. Не наступай на одни и те же грабли деген. Rız klas tokam. Bol, birim, birim, birim. Sizden kaç yıl yolu otum şu sözlerde. Ay sen ölüp gelin, erten ben yüge, erten ben okamak çağın. Ben sana işenmeyim ya, Şamal. Yine şamal şamal deyip sensireysin ya. Ey, kaçınca çıkıyorsun sen? 93 bin ya, 94 bin ya. Ey, ben 90 bin çıkıyorum. Şamal vay kedi. Cihaca o bradan de. Nervin bir kaynatmadı Şamal. Ha, to есть bradan. Buldu mu? Aktör bulur bir. Ey. Şamal. Ne var? Şamal. Şamal. Özün айтканда канча жаштасың? Тажаган жоксуң ушундай жашоодо? Уялбайсың? Мен мисалы тажадым, чын. Кирчи эртең келем. Акча даяр болсун. Понятно? Сурананымдан кийин экөө чогуп койло болчу. Тушуңа жакшылыгы бар. Жакшы эле. Очень нежный, мягкий, очень хороший человек. Повезло тебе с ним. Кем малыш ты тесен? Торговый агент. О, привет, Марат. Давно не виделись. Ты так возмужал? Спасибо, Милана. Хорошо, спасибо. Ты как? Хорошо. Ты, кстати, тоже классный. Спасибо. Василек, я как ты просила, пришла пораньше. Что случилось? Походу, Василек не хотел со мной долго сидеть и из-за этого тебя позвал. Нет, Марат, вообще не из-за да этого, нет, честно. По сути, на работу надо. Все, ладно. Так что, тру, ладно. Угу, пока. Угу. Блин, ты бы сказала. Я ж не знала, что ты так скажешь. И ты, походу, ему все еще нравишься. Да нет, отдай мне спушку. Ладно, о чем ты хотела поговорить? В общем, хотела обсудить насчет бизнес-идеи. Угу.
Ertem deydi. Yavaş, şamav, şamav. Buzba çaçımdı. Hadi ertem alıp koy. Bir ve sözüm bilesin. Daşırlasın da. Lada davay çalışalım. Шопинг спешит к вам домой. Хорошая идея. Давай, класс. Да, сен инвестор болуп берсең эле, мен барын иштетип сага дойласын берип турмак болом. Зато өзүбүздүн бизнесибиз болот. Своё дело дегендей. Ну да, я только за. Ошондо ты с работы уйдёшь тогда? Наверное, да. Ушул иш жакшы болуп кетсе эле сонун болмок. Bir yerde oturuyor bir yaşı gerek. Alo. Alo. Kandaysın Gön? Yakşı. Баягы иш жөнүндө айтып атпадым белем. Бүгүн Милана менен сүйлөштүм. Инвестор болуп берем дейт. Оо, куттуктайм. А тиги жумуштан кеткен тасым? Жан, мен уже 22-демин. Бир орунда тура бербей өшү керек уже. Тем более мне там даже дышать не давали. Чыны. Ал жерде уже 2 жыл иштедим. Кийинки кадам өзүм ишим баштаган болот го. Тем более биз жаңы жашоо баштагандабыз. Шамал өлүп калыптыр дейм. Отурчу, эмне кепиш кылып атасың? Үйүнө барсаң боз үй тигилип туруптур. Эл көп еще Шамалдын сүрөтүн илип коюшуптур. Анан? Кандайчы анан? Үйлөсүп берсин акчаны. Эмне аңырайсың? Мен акчаны толугу менен алышым керек. Проценти менен. Менин иштөө принцибим ошондой. Билем. Ал карызды сен кайтарып келесиң. 10% аласың. Билем. Эгер кайтарып алып келе албай турган болсоң, өзүң төлөйсүң. Билем дейби! Бирок жакта адам өлүп калыптыр дейм, кандай түшүнбөйсүзбү? Адам өлүп калыптыр. Бардагы үй бүлөсүн жакыдан кармап туруп бир жолу силкип кой. Эмне кантесиң билесиңби? Анткени алар мага карыз, а сен мага иштейсиң. Мен сизге иштегим келген жок. Мен сизге иштегим келген жок. Көптөн бери айтайын дегем. Мага кылгандарыңыз үчүн ыраазымын, бирок мен муну кыла албайм, кылгым да кереги жок. Болуптур. Болуптур.
болуп тур дейм да анан. Бара турган жериң болгону жакшы да. Бирок сен ошо бара турган жериңде билесиңби? Үч мал табагың бекер берет. Баш калкалай турган жайың болот. Түшүнгөн жок. Так, кана ошондо 10 жылга отурасың го дейм. Не деп дөрөп атасың, эч ал? А сен эмне деп дөрөп атасың, балакай? А? Мен сени каяктан сууруп чыкканымды унутуп койдуң ба? Я. Үй бүлөсүнө барасың. Акчабыз жок десе, үйүн алабыз деп айтасың. Ушуну сага мен үйрөтөйүнбү? Түшүндүм. Түшүнсөң эмне турасың? Бар жогол. Пошёл вон. Байкем кандай киши эле? Жакшы. Байкем кандай киши эле? Жакшы. Байкем кандай киши эле? Жакшы. Эгерде менин байкемдин береселери болсо, менден алгыла. Жа. Аласаларын кечтим. Байкемдин береселери болсо, менден алгыла. Аласаларын кечтим. Менин байкемдин береселери болсо, менден алгыла. Alasaların geçtim. Канча бул жерде? $5000. Ровно карыз болгон акчасы. Бирок эме проценти көбөйүп кет. Негизи мындан эки эсе көп карыз. Ушул эле акча бар. Болчу экен үй бүлөсүн. Үй бүлөсүндөбү? Демек муну таап алган мындан да көбүрөөк таап алышат, туурабы? Табылбайт, бул менин акчам Адылбайке. Кантип сурамак элем анын үй бүлөсүнө? Ушул акчаны алыңыз, ошону менен бүттү. Мен чын эле кетейинчи. Ортобуздагы мамилени бузбай эле коелучу. Конечно. Сен мен да мамилемди бузгум келген жок. Сени көз көптөн бери таанышпыз. Бирок менин пландарымды аяна чейин чыгыш керек да. А. Бир заказ даласың, бүтүрөсүң, болду мен сени кое берем. Бир эле заказ. Кайсы дагы бир заказ? Мен заказ албайын деп атайын, өзүмдүн акчамды берип атамбы сизге? Мен үчүн элдердин кыйналышын каалап элем мен. Мисалы, Аселдин, э? Отур. Отур. Чш, акын.
Мен эмне Аселди билбейт деп ойлодуң бе? Тиме ага. Вообще сүйлөй чал жөндө. Болтур. Болтур. Сүйлөй десең сүйлөй эле коёюн. Бир заказды бүтүрөсүң. Ошон мен сени кое берем. Сөз берем. Келе болду. Бир эшек бар. Мага акчага арыз. Алас чет өлкөдө. Ай сайын салып турчу. Эки айдан бери такыр телефонду албайт, билдирүүгө да жооп бербейт. Бирок менде акыркы маалымат боюнча ал бүгүн учуп келет. Аэропорттон эле кармап аласың. Түшүндүң бе? Адылга акча карыз белең ошону алган келдим. Кайда агарсың? Чык кеч. Эй. Мен эки кайталабайм. Бири-бирибиздин убактыбызды табып эле койбой эле кандай дейсиң? Да пошёл. Эй. Шек. Да сен кимсиң? Да кимсиң? Нормально сүйлөшөлү? Нормально. Эй, уштакса нормально, чёрт. Ожан, не ол тышчылык ба? Ой, жок, короче, кичине кечигип кетсе. Неге? Сен айыл туруктуу болду экенин билем да. А үйдөгүлөр болсо барып чогула элек. Анан апамдын мансыз дагы даяр болор элек. Апам суранат өтө. Тем более байкеда. Ага. Азиз. Алло. О. Алло. Жо, биякта. Крыса. Чокап кетти, качып кетти. Крыса? Эмне жөнүндө сүйлөшүп аткан эле? Короче, кичинен кечигип келер, э? Всё, всё, давай. Давай, жаным. Жакшы.
Aziz, Tanşol, atam Jırgal, apam Mayram. Gel otur. Anan jaŋ эле келген Байкем Нургазы.